Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар. Республикалык штабтын пресс-борборунда Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Исмаилова Аида Жишимбаевна коомдогу жана социалдык тармактардагы деги эле ушул журналисттердин көтөрүп жаткан суроолор боюнча баардык суроолорго жооп бермекчи. Түз обону сиздер ЛТР, КТРК Ала-Тоо 24, Пирамида 5 канал, облустук медиа борборлордун ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ радиолорунун, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан Кыргыз өкмөтү, социальное правительство 1 радионун баракчаларынан угуп көрө аласыздар. Добрый день, уважаемые телезрители и радиослушатели. Мы начинаем брифинг вице-премьер-министра Кыргызской Республики Исмаиловой Аиды Жишимбаевны относительно по актуальным вопросам в обществе, которые поднимаются в социальных сетях, также которые задают журналисты. Прямой эфир вы можете посмотреть на телеканалах ЛТР, КТРК Ала-Тоо 24, Пирамида 5 канал, областные медиа-центры, на радиостанциях ЛФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство и 1 радио, также через Кыргызское национальное информационное агентство Хабар. Аида Жишимбаевна, вам слово. Здравствуйте. Здравствуйте, уважаемые соотечественники. В последнее время, в последние дни эпидемиологическая ситуация в стране, к сожалению, ухудшилась. Увеличивается количество заболевших, а также количество летальных исходов. Пользуясь случаем, хочу выразить искренние соболезнования семьям погибших. В настоящее время большая нагрузка падает на медицинских работников. Они круглосуточно находятся в лечебных учреждениях и проводят лечение заболевших. В этой связи выражаю огромную благодарность всем работникам системы здравоохранения за их самоотверженный труд. В настоящее время мы переживаем тяжелые времена. Вирус стремительно распространяется по всей стране. Больницы переполнены, несмотря на то, что мы увеличиваем ежедневно количество коек. И наблюдается острая нехватка медицинских работников. Однако необходимо ответить, что аналогичная ситуация наблюдается во всем мире, в том числе в таких развитых странах, как Америка, Англия, Франция, где наблюдается вторая волна эпидемии. Данная инфекция встречается впервые в истории, и необходимо ответить, что ни у одной страны сценария по борьбе с данным вирусом не было. И несмотря на всю сложность ситуации, правительство Кыргызской Республики, Министерство здравоохранения Кыргызской Республики и другие государственные органы ведут работу по борьбе с коронавирусом. Хочу сказать, в течение нескольких лет санитарно-эпидемиологическая служба Кыргызской Республики, ей не уделялось должного внимания, и санитарно-эпидемиологическая служба Кыргызской Республики оказалась в плачевном состоянии. Хотелось бы ответить то, что эта ситуация, она не только у нас в Кыргызстане, она происходит и во всем мире. Поэтому правительству Кыргызской Республики вдвойне тяжело в борьбе с данным вирусом. Во-первых, санитарно-эпидемиологическая служба, есть большие проблемы касательно кадров, это медицинских работников. Также оснащение, оборудование. И на этой основе сейчас нам приходится вести борьбу с вирусом в нашей республике. И хотела бы еще сказать о том, что, несмотря на это, мы пополняем оборудование, материально-техническую базу санитарно-эпидемиологической службы. Мы закупаем, мы ведем полный контроль средств индивидуальной защиты, закупок ПЦР-систем, закупок реагентов к данным ПЦР-системам. И также нами ведется контроль всех остальных потребностей и учета
в системе здравоохранения, в том числе санитарно-эпидемиологической службы. Сейчас я хотела бы обратить внимание на вопросы, которые очень часто задаются, и по ним к нам поступает очень много обращений. Первое – это касательно заработной платы и компенсации. Очень много вопросов в последнее время задается о том, почему происходит недовыплата нашим медицинским работникам заработной платы. Хотелось бы отметить, что в целях стимулирования медицинских работников, привлеченных для борьбы с коронавирусной инфекцией, для начисления компенсационных выплат было выделено 377 миллионов 500 тысяч сом. Из них за март месяц 2020 года 6438 медицинских работников, из них врачи 2217 человек, средний медперсонал 2836 человек, младший медперсонал 708 человек и прочие 677 человек, работающих на эпидемиологических очагах, получили надбавки в сумме 37 миллионов 700 тысяч сом. За апрель месяц 2020 года 10 061 медицинский работник, из них врачи 2886, средний медперсонал 4658, младший медперсонал 1362 и другие работники 1155. Работающих в эпидемиологических очагах получили компенсации в сумме 111 миллионов 600 тысяч сом. За май месяц 2020 года 8891 медицинский работник, из них врачи 2696, средний медперсонал 3676, младший медперсонал 1268, прочие работники 1251, работающих в эпидемиологических очагах получили надбавку в сумме 109 миллионов 800 тысяч сом. Всего за 3 месяца медицинским работникам было выплачено компенсации на сумму 259 миллионов 100 тысяч сом. Хочу отметить то, что данные надбавки были перечислены на депозитные счета организации здравоохранения. В свою очередь, ответственность за дальнейшие начисления несут руководители организации здравоохранения. Мы ведем мониторинг на уровне Министерства здравоохранения, на уровне республиканского штаба. По каждому случаю, по каждому обращению мы работаем. Я сама этот вопрос контролирую, тесно связываюсь с медицинскими работниками, которые помогают мониторировать этот вопрос, мониторировать вопрос недовыплат среди медицинских работников, и мы совместно прорабатываем все эти обращения. Но к нам поступают жалобы касательно того, что руководство организации здравоохранения отправляют в отпуск без содержания медицинских работников. Этого быть не должно, так как гарантированная заработная плата медицинским работникам системой выплачивается в полном объеме, в полном размере. То, что касается того, что по обращениям руководители организации здравоохранения говорят о том, чтобы они молчали, о том, что медицинские работники недополучили какие-либо надбавки. По этим всем случаям будет вестись определенная работа. В случае, если на уровне руководителя организации здравоохранения будет недовыплата, будет недоконтролирован этот вопрос, мы будем рассматривать вопрос о дальнейшем пребывании руководителя организации здравоохранения на своем рабочем месте. Также за июнь месяц 2020 года
По предварительным данным, по расчетам, по табелям, которые были поданы с Организацией здравоохранения, 10 237 медицинских работников получат заработную плату в сумме 109 миллионов 600 тысяч сом. На сегодняшний день на основании заявок организации ведется работа по финансированию данной суммы за июнь месяц 2020 года. Еще раз хочу отметить, обратиться к руководителям организаций здравоохранения, взять полный контроль недовыплат в своих организациях здравоохранения, сделать полный мониторинг. По этому поводу уже несколько раз мы обращались к руководителям организаций здравоохранения, чтобы был полный контроль, полный мониторинг заработных плат, получаемых медицинскими работниками. Следующий вопрос. Возникает вопрос касательно информации о распределении денежных средств, которые находятся на депозитных счетах Министерства здравоохранения Кыргызской Республики, открытых в рамках борьбы с COVID-19. Хотелось бы отметить, что на данный счет, это данный счет, средства на которые поступили от наших граждан, от физических и юридических лиц, в общем, поступило 139 миллионов 975 тысяч 253 тысячи сом. Из них комиссия по распределению денежных средств, которые поступили от юридических и физических лиц в виде добровольных пожертвований, а также гуманитарной помощи, решено выделить. Первое. 38 миллионов 559 тысяч 300 сом. Протоколом комиссии от 31 марта было выделено на доплату медицинским работникам. 95 миллионов 584 тысячи 800 сом. Протоколом комиссии от 28 апреля были выделены на доплату медицинским работникам. 4 миллиона 150 тысяч сом. Протоколом комиссии от 29 мая были выделены на закупку средств индивидуальной защиты. Итого комиссии было выделено 138 миллионов 294 тысячи 100 сом. На сегодняшний день остаток на данном счете составляет 1 миллион 581 тысячу сом. Следующий вопрос, который интересует наших граждан, это вопрос донорских средств, которые поступили на счет Министерства здравоохранения, на систему здравоохранения. Во-первых, хотелось бы сказать, что в системе здравоохранения в общем выделены средства от 4 международных доноров. Первое – это Всемирный банк, проект ЭРИК. По проекту ЭРИК было выделено 9 миллионов долларов США. То есть на эти средства проведены тендеры, проводятся ретендеры, и по многим позициям идет процесс поставок средств индивидуальной защиты, оборудования. Также эти средства были выделены на покупку автомашин скорой помощи, по ним также были проведены тендеры. Следующий проект – это 12 миллионов, опять же, выделенные Всемирным банком на борьбу с COVID-19. Эти средства прошли процедуру ратификации, прошли процедуру соглашения между Всемирным банком, и сейчас проходит процедура тендера. Следующая сумма – это 20 миллионов долларов, которые были выделены Азиатским банком развития. По этой сумме сейчас, буквально на прошлой неделе, была проведена ратификация в Джогорку-Кенеш,
И сейчас проводятся дальнейшие процедуры согласования. Следующее. 15 миллионов выделенных Исламским банком развития. 21 июня было подписано соглашение, и 25 июня в Джогорку-Кенеш была проведена процедура ратификации. На эти средства должны быть закуплены 10 ПЦР-лабораторий, нужное оборудование для вирусологических лабораторий, также тест-системы, реактивы, санитарный транспорт и нужные средства, нужное оборудование для региональных медицинских учреждений. И здесь я хочу сказать, что из этой информации 9 миллионов выделены Всемирным банком сейчас в действии, и на эти деньги проведены тендеры, и идет поставка по проведенным лотам. По остальным же проектам, как вы видите, прошли ратификацию, и сейчас идет только процедура согласования или же процедура тендерных закупок. То, что касается кадров, мы, правительство, Министерство здравоохранения и другие наши государственные органы совместно с руководством медицинских вузов провели несколько совещаний. Нам были предоставлены списки наших клинических ординаторов, молодых специалистов, которые мы сейчас в данное время, которых мы привлекаем к борьбе с вирусом COVID. Сейчас после обучения 35 клинических ординаторов распределены, они сейчас уже начнут работать. Также из регионов привлечены 68 медицинских работников. В самое ближайшее время они будут в работе. Также хотелось бы сказать о том, что мы под своей координацией, я лично, также Бактыгуль Камбаралиева, я могу сейчас сказать ее номер, она будет координировать вместе со мной от правительства, совместно с Министерством здравоохранения мы возобновляем волонтерскую службу. То есть нами было проведено несколько совещаний по поводу волонтерских организаций. И мы пришли к выводу, что волонтерские организации должны объединяться. И сейчас как раз время то, когда мы должны совместно, объединенно показать то, что волонтерское движение – это очень нужное движение, это движение, которое нужно поддерживать. И мы совместно начинаем работу сегодняшнего дня по координации волонтерского движения. Хотела бы сказать о том, что все волонтеры, которые готовы помочь нашим медицинским работникам, присоединяйтесь, и прошу записать номер телефона, номер WhatsApp для координации 555 00 50 44. Бактыгуль Камбаралиева. Также хотела бы добавить о том, что возникают такие вопросы. В больницах принимают только по ПЦР и требуют ПЦР-анализ, ПЦР-результат. Такого нет. Алгоритмы пересмотрены. Сейчас в больнице принимают без ПЦР-анализа. То есть руководители организаций здравоохранения, работающие в очагах, не должны требовать. И в случае каких-либо требований ПЦР-анализов просим обращаться по вышеназванному телефону. Айда Ишимбаевна,
пациент или гражданин или горожанин, он сперва должен обратиться в поликлинику, а потом только же, правильно? По необходимости, да. Я хочу сказать то, что сейчас мэрией увеличено количество мобильных групп, 40 мобильных групп сейчас действует в городе Бишкек. Также 118 служба увеличена до 40 операторов. Также мы привлекаем и другие наши службы, которые занимались в начале борьбы с вирусом, которые занимались именно привлечением волонтерского движения, да, координацией волонтерского движения. Это и 1227. Но сейчас этот вопрос мы прорабатываем с мэрией. Также хотелось бы сказать, что нагрузка на 118 спала в связи с тем, что увеличены операторы. И хотела бы уделить внимание на то, что в наших центрах семейной медицины работают дежурные врачи, дежурные медицинские работники. Номера телефонов каждого ЦСМ, где работают медицинские сотрудники для консультаций, они у нас в социальных сетях и выставлялись на сайт Министерства здравоохранения и мэрии. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Акыркы күндөрү өлкөдө эпидемиологиялык абал начарлады. Ооруканалардын саны дагы көбөйүп атат. Тилекке каршы оорудан каза болгондордун саны дагы көбөйүп жатат. Бул албетте өкүнүчтүү. Учурдан пайдаланып, оорунун кесепетинен каза болгондордун үй бүлөсүнө терең кайгыруу менен көңүл айтам. Азыркы күндө өзгөчө медициналык кызматкерлерине негизги оорчулук келүүдө болуп жатат. Анан дарыгерлер күнү түнү ооруга чалдыккан жарандарды дарылоосунун үстүндөн иштеп жатышат. Саламаттык сактоо системанын бардык кызматкерлерине чын жүрөгүмдөн, өкмөттүн атынан, жеке өзүмдүн атынан ыраазычылык билдирем. Бизде саламаттык сактоо тармакта эң негизги, азыркы убакта эң негизги бул санитардык эпидемиологиялык кызмат болуп жатат. Мына өкмөттүн ишине эки эсе оор болуп жатат. Анткени санитардык эпидемиологиялык кызмат чынында эле оор начар болуп жатат. Бул биринчиден кадр маселеси, медициналык кадр жетишпегендиги. Экинчиден ушул керектүү жабдуулар менен камсыз болгон жок, ошо бир нече жылдан бери. Анан мына азыркы убакта өкмөт ушул вирус илдети менен күрөшүп атып, ошол эле убакта санитардык эпидемиологиялык кызматты дагы өз мындай иштөө кейпине дагы келтирип жатат. Биз мына ПЦР жанакындай жабдууларды сатып алып атабыз. Ошол эле ПЦРге керектүү жабдуулар дагы бар. Лабораториянын көзөмөлдөсү бизде болуп атат. Көзөмөлдөнү жасап жатабыз. ПЦРлерди, ошол эле жеке коргонуучу каражаттарды жана башка керектүү жабдууларды биз ушул камсыз кылып атабыз да, ушул системадачы. Анан мына экинчиден бизге аябай эле көп суроо берилип жатат, соц тармактарда берилип жатат. Бизге өзүбүзгө дагы жазып кайрылуулар түшүп атат. Мына биринчиден ушул өлкөгө аябай эле көп каражат келди деп атышат. Анан ушул каражатты эмнеге колдонбойсуңар деп, каражаттын баары каяка кетти деп атышат. Негизи саламаттык сактоо тармагына мына 4 проекттен каражат бөлүндү. Биринчиден бул мына Дүйнөлүк банктын Эрик долбоору. Бул Эрик долбоору боюнча каржылоо көлөмү мына 9 миллион АКШ доллар болду. Долбоор ишке киргизилген.
2020 жылдын 13 апрелде тездетилген жол жоболор боюнча сатып алууларга жарыя берилген. Айрым позициялар бул дем алуучу аппараттар, медициналык жабдуулар, медикаменттер, тез жардам автомашиналар боюнча тендерлер өткөрүлдү. Айрым позициялар боюнча тендердин жыйынтыктары жокко чыгарылып, мына учурда бул позицияларга тендерлер кайрадан өткөрүлдү. Анан экинчи бул ошол эле Дүйнөлүк банктын 12 Дүйнөлүк банк бөлүп берген 12 миллион АКШ доллар. Бул долбоор боюнча мына санитардык контролдук өткөрүү пункттарын жана шашылыс чара көрүү топторуна техникалык колдоо көрсөтүүгө, ошондой эле ооруканалардын потенциалын күчөтүүгө багытталган проект болуп жатат. Анан саламаттык сактоо уюмдарын ири көлөмдө кечиктирилгес жардам көрсөтүү боюнча мына даярдыгы күчөтүү үчүн убактылуу жайларда оңдоо түзүүгө жана алардын жабдууга, анын ичинде ушул болгон бүт керектүү нерселерди көбөйтүүгө жана ушул кошумча жана керектүү ошол эле жеке коргончу каражаттар, ПЦРлерди сатып алууга бөлүнүп берилген. Бирок мына бул долбоор азыркы убакытта ошо Дүйнөлүк банк менен макулдашылды. Анан мына тендер жарыяланып, сатып алуу процесстери жаңы эле башталды. Анан үчүнчү проект бул Азия өнүктүрүү банк тарабынан бөлүнүп берилген 20 миллион АКШ долларлык проект. Бул проект 16 июнда макулдашууга проектке макулдашууга кол коюлган. 21 июнда жогорку кеңеште макулдашуу ратификациядан өткөн. Бул каражатка жеке коргончу жана дары-дармек каражаттары, медициналык буюмдар сатып алынат. Ооруканаларды зарыл болгон медициналык буюмдар жана инфекциялык контролдоо система менен камсыздоо, тез жардам автомашиналарды сатып алуу максаты менен ушул бул каражат берилген. Анан ошол эле убакытта Ислам өнүктүрүү банкы боюнча 15 миллион АКШ доллар бөлүнүп берилген. 21 июнда макулдашууга кол коюлду. 25 июнда жогорку кеңеште макулдашуу ратификациядан өттү. Ошондуктан азыр берген маалымат боюнча жалпы саламаттыкты сактоо тармагына берилген каражаттын ичинен 9 миллион эле ошол Дүйнөлүк банктан берилген каражатка сатып алуу процесстери өткөн. Азыр бул жабдуулар ошо Кыргызстанга келүү процессте болуп жатат. Анан мындан сырткары мына 15 миллион, 20 миллион, жанакы 12 миллион азыр жаңы эле ратификациядан өтүп, мына ишке кирип жатат. Анан волонтер кадрлар боюнча бизге көп суроо түшүп жатат. Мисалы, мына биздин медициналык вуздардын ошо жетекчилери менен жолугушуп, алардан талап кылганбыз. Бизге ушул клинический ординаторлордун тизмеси берилген. Бул тизменин ичинен клиникалык ординаторлор окутулуп, азыр ушу больницаларга бөлүнүп ишке кирип жатышат. Анан ошол эле убакытта мына биз Кызыл Жарым ай коому менен биргелешип, ошол өкмөт, мен өзүм жетектеген атам, ошо координацияны өзүм кылган атам. Мына бүгүн баштайбыз. Жана ошол эле убакытта мына Бактыгүл Камбаралиева, анын телефонун айтып кетейин азыр: 0555 00 50 44. Ушул номерге бүт биздин ошо волонтердук кыймылга
катышайын деген биздин жарандарыбыз чалса болот. Анан саламаттык сактоо министрлиги менен да биргелешип биз ушул координацияны алып барган жатабыз. Анткени ушул биздин волонтердук кыймылдарда мына мурунтан эле көрүп калдык, көп эле ушундай топтор бар экен. Биз ушул баары менен иштешип, ошо координация кылууга даярбыз. Анан дагы бир суроолор пайда болду. Бул жана биздин элибизден, жарандарыбыздан түшкөн каражат боюнча. Бул каражат кайда кетти деп, каражат эмнеге, бул каражатты эмнеге салып, эмнеге жумшадыңар деп ошондой бир суроолор түшүп атат. Мына жалпы ошо коронавирус менен күрөшүү максатында бул ошо саламаттык сактоо министрлигинин эсеби түзүлгөн. Бул эсепке 139 миллион 975 миң 253 сом түшкөн. Ошонун эле ичинден ошо комиссия менен, комиссиянын чечими менен биринчиден мына 31 марттан протокол менен 38 миллион 559 миң 300 сом. Ошо биздин медициналык кызматкерлердин кошумча төлөмдөрүнө которулуп берилди. Анан экинчи бул 95 миллион 584 миң 800 сом. Бул ушул 28 апрелдин протоколу менен биздин медициналык кызматкерлерибиздин ошо кошумча айлыгына деп которуп берилген. Үчүнчү, бул 29 майдын протоколу менен 4 миллион 150 миң сом жеке коргончу каражаттарды сатып алуу максатына саламаттык сактоо министрлигине бөлүнүп берилген. Азыркы убакытта 1 миллион 581 миң сом ушул саламаттык сактоо министрлигинин эсебинде бар. Мындан сырткары биздин медициналык кызматкерлерибиздин айлык маянасы боюнча көп суроолор болуп атат. Социалдык тармакка дагы аябай эле көп негативдүү маалыматтар келип түшүп атат. Бул боюнча мен айтып кетерим, мына биз ошо медициналык кызматкерлерибизди стимулдашуу максаты менен ошол кошумча төлөмдөрдү төлөп берип жатабыз. Мына март айында 6438 медициналык кызматкерлерге саламаттык сактоо министрлигинен 37 миллион 700 миң сом которулуп берилген. Апрель айга мына 10 миң 61 медициналык кызматкерге жалпы саламаттык сактоо министрлигинен 111 миллион 600 миң сом которулуп берилди. Май айда 8891 медициналык кызматкерге 109 миллион 800 миң сом которуп берилди. Жалпы мына 3 айдын которулуп берилген ушул кошумча төлөмдөрүнө 259 миллион 100 миң сом каржыланып которулуп берилди. Анан мына июнь айдын айлык маянасы боюнча, бул кошумча айлык маяна боюнча мына 10 миң 237 адамга табил толтурулуп берилиптир. Буга мына 109 миллион 600 миң сом которулуп берилип атат. Которуу иштери башталды. Анан мындан сырткары айтып кетерим, кепилденген айлык маяна саламаттык сактоо тармактан, саламаттык сактоо министрликтен толук төлөнүп берилип жатат. ФОМС жактан да, ФОМС тараптан дагы толук төлөнүп берилип жатат. Ошондуктан бизге түшүп жаткан кайрылуулардын арасынан ушул медициналык уюмдардын, медициналык мекемелердин жетекчилери
жанакындай камсыздандырылбаган отпускка кеткиле деп ушундай мажбур болуп жатабыз деп ушундай бир кайрылуулар түшүп атат. Бул туура эмес, бул мыйзамдуу эмес. Анткени бүт каражаттар которулуп берилип жатат. Ошондуктан мен кайрылып кетерим бул медициналык жанакы мекемелердин жетекчилерине өз деңгээлиңизде ушул айлык маянанын төлөп берүү боюнча көзөмөлгө алышыңыз керек. Эгер ушундай бир негативдүү бизге келип аткан маалымат такталып калса, жумуштан кетүү маселе дагы каралат. Ошондуктан биздин медициналык кызматкерлерге дагы кайрылып кетем. Ушул саламаттык сактоо тармактын медициналык мекемелерге толук сиздердин айлык маяналарыңыз которулуп берилип жатат. Анан дагы бир маселе бул ушул ПЦР боюнча дагы маселе болуп жатат. Дагы эле больницаларда ошондой ПЦР талап кылып атат, ПЦР жок, жаткызбайбыз деп атат деген ошондой бир маселе болуп жатат. Биз бул алгоритмди кайта карап чыкканбыз. Азыр эч больница, эч медициналык мекемеде ПЦР талап кылбаш керек. Ошондуктан ушундай бир туура эмес жасаган иштер боюнча маалымат болсо, биз күтөбүз. Мен жана өйдө айтып кеткен телефон номерге чалып кайрылыңыз. Бул жерде WhatsApp канал бар. 500, дагы бир жолу кайталап кетейин. 555 00 50 44. Бүт ушул айлык маяна боюнча маселе жана волонтердук волонтерлук кыймылга катышам деген биздин жарандарыбыз дагы ушул номерге чалып биз менен байланышсаңыз болот. Биз болсо өз деңгээлибизде ушул саламаттык сактоо министрлиги менен жана ушул биздин Красный Крест, ошол уюмдун өкүлчүлүгү менен биз биргелеп ошол иштерди, ошол волонтердук кыймыл боюнча, кыймылды координациялоо боюнча иштерди алып барганга даярбыз. Бүгүн бул иштерди баштайбыз. Айда Ишимбаевна, ошо көптөгөн биздин ошо окурмандарды, телекөрүүчүлөрдү кызыктырган бул жанагы дары-дармектер боюнча, ошол боюнча өзүңүз пикириңизди айтып кетесизби? Ооба, акыркы убакта дары-дармектин дагы баалары көтөрүлүп кетти деп бизге жеке телефондагы чалып атышат, кайрылып атышат, соц тармактардагы ушундай маалыматты угуп атабыз. Биз бул боюнча азыр иш жүргүзүп атабыз. Ошол цена регулирования деп мына жакын арада бул маселе чечилет. Жакынкы күндөрү. Анткени бул маселени азыр ушул биздин өкмөт деңгээлинде биз карап жатабыз, иштеп чыктык. Эми бул боюнча дагы өзгөчө көзөмөлдө болот. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздер Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Исмаилова Аида Жекшимбаевнанын ошо коомдогу жана актуалдуу маселелер көтөрүлүп жаткан суроолор боюнча жооп ала алдыңыздар. Түз эфирде сиздер ЛТР, КТРК Алато 24, Пирамида 5-канал, облустук медиа борборлордун ЛФМ 1-радио Кыргыз радиосу, Марал ФМ, ЛТРдин YouTube каналынан, Facebook'tan Кыргыз өкмөтү, социальное правительство 1-радионун баракчаларынан, ошондой эле Кабар улуттук маалымат агенттигинен көрүп уга алдыңыздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.